Саламатсыздарбы! Сиздер менен бирге мен, Астра Сапировамын. Менин каналыма катталып алып, менин жаңы чыккан видеолорумду көрүп турсаңыздар болот. Мен биринчи видео тартканда мен мынтип түшүндүрүп айтпай эле, мен баягы музыкасы менен эле видеолорумду чыгарып койгом да. Катталып көрсөңүздөр болот, Астра Сабирова деп. Менин көп көп видеолорум бар да. Ушул эле компаниясына келгенде, жаңы келгенде кантип биринчи сүйлөп чыгарып, өзүм баягы түшүндүрүп кетейин деп, өзүмдүн отзывдарым менен кандай түшүндүрмөлөрүм менен баштаганмын. Анан кийин мен видео тартып, баягы музыкасы менен эле чыгарып койгом. Баягы сүйлөп отургандан зерикчүмүн да. Эми ошол мен видео тарткан, музыкасы менен чыккан видеомун немесин түшүндүрүп кетейин дедим да. Мен щетка менен муну пенканы көрсөтүп кеткенмин. Анан кремдерди азыр мен түшүндүрүп кеттим, катталсаңыздар, баарын көрөсүздөр. Мынакей пенка для умывания, мунун артикулу 1219. Кыздар, мен буну эмне менен колдоном? Буну жөн эле спонж деле сатылат неме, Фаберлик компаниясында. Кыздар, спонжду баягы аксессуара деген, баягы макияж деген жерге кирип тапсаңыздар болот да. Ошо менен деле, эгер щетка албасаңыздар, ошо менен деле умывание кылып жусаңыздар болот. Баягы губка, мочалкачы, баягы пудранын баягы калың немеси болот го, ошого окшош баягындай спонж бар да, ошого окшогончу губка да. Эми мындайча айтканда, губка бар, ошо менен мынтип пенка кылып жууп туруп, анан жылуу сууга жууп койсоңуздар болот. Самын вообще колдонбоңуздар, не советую вам самынды вообще. Самын вообще бетиңерди кургатып, керектүү немелерди алып, карытып салат да. Ошон үчүн вообще даже кир самын мага жагат деген адамдар да кир самын колдонбоңуздар. Менин жашым 39да, айтып кеттимби, мен вообще самын колдонбойм. Кыздар, менин бетимди караңыздар, сонун. Мен эртең менен 5 мүнөт уход кылам, кечинде 5 мүнөт уход кылып коем да. Өзүмө обязательно биринчи орунду коюп туруп, өзүмө уход кылып туруп, анан башка иштеримди кылам. Болбосо мен вообще курсагым тойбойт или менин настроением жок болуп, эчтеке кыла албай калам да. Бул пенка менен биз жөн эле спонж менен жөн эле жуусак деле болот. Эгер өзүңүздөрдү баягы акчаны көздү жумуп туруп эле, ушу щетканы, өтө эле кымбат эмес, кыздар, 739га эле алгам мен. Мындай щетка менен алып жуусаңыздар, роса сонун да. Буну бетиңиздерге баягы нымдап алып туруп, анан баягы щеткасы менен, мунусу менен жуусаңыздар болот. Бул мына щеткасы, төрт пензасы бар, кыздар. Фаберлик компаниясынан бул щеткалар. Бул для умыванияга, кыздар, көрдүңүздөрбү, батарейкага салынып иштелет. А бул жумшак, баягы неме, жумшак пенза кылганда жумшак немеси менен жуусаңыздар болот. Мындай щеткасы аябай жумшак экен, эртең көрүнөт экен, мындай экен, кыздар, сонун. Анан, кыздар, мына экинчи, муну коюп турайынчы азыр. Кыздар, мынакей экинчи пензасы. Бул баягы неме кылабыз го, АВС пилинг кылабыз го, ошондо ушуну колдонсоңуздар болот да бетиңиздергечи. Кааласаңыздар, мындай нежный муну колдонсоңуздар болот, кыздар. Мынаны мен мына көрүнүп кетип, баягы көрсөтүп кеттим, мынакей нежная щетка экен. А мен баягы кожам жакшылап тазалай берсин деп, баягы неме кылганда, баягы муну колдоном да, кыздар. Пилинг кылгандачы, АВС пилинг кылганда ушуну колдоном. Анан кээде жууганда деле ушуну колдонуп эле жууп коем, баягы бетимде кереги жок нерселердин баарын кырып алып салсын деп, типа ушинтип ушуну жууйм. Анан бул баягы бутуңарга педикюр кылганда дагы, таманыңарды дагы иштесеңер болот да. Вообще сонун да, аябай сонун экен. А бул биз бетибиздин абалын оңдоп, анан массаж кылат экен да, кыздар. Бетибиздин абалын оңдоп туруп, мынакей, көрдүңүздөрбү, мына сонун неме, массажная щетка экен да, сонун экен. Ушу төрт пензасы бар экен. Щетканы алып алсаңыздар да сонун, күндө жуусаңыздар болот, эртең менен, кечинде. Бул мынакей, кыздар, сонун щетка экен вообще. Биринчи мен Фаберлик компаниясына жазылгандан кийин платинум кремдерин коюп, анан алар да ошолор менен коюп жатканда, анан мен ушуну заказ кылып алып, мен ушу менен бетимди сонун тазалап, неме кылдым да. Сонун таасир берет, обязательно алып колдонуңуздар, өзүңүздөрдөн эчтекени аябаңыздар, кыздар. 839 сом, бул башка жака деле кирип кетет да. Ушуну көз жумуп туруп эле заказ кылып койсоңуздар, баягы акча деле, акчам барбы, жокпу деп ойлонуп отурсаңыз, эчтеке кыла албайсыздар да. Баягы заказ кылып койсоңуздар, баягы акчаңар эгер бар болсо дагы, албай каласыңар да кээ буюмдардычы. Акчаңар, может, бардыр, может, өзүңөрдөн желанияңар жоктур да. Ошон үчүн баягы заказ кылып коюп койсоңуздар, баягы сиздерге СМС келгенде обязательно аласыздар да. Баягы өзүңөр баягы заказ кылып отурганда, качан келет деп кээ бирлер зеригет да, бул деп баягы башкача ощущение болот да. Анан заказды көргөндө сиздер уже баягы переживать этип баштайсыңар да, мен заказымды алып келишим керек депчи. Заказ кылып алыңыздар, вообще посоветую вам. Бетиңерди карап жаш жүрүңүздөр. Мен азыр дагы немени көрсөтүп кетейинчи, кыздар, масканы. Азыр бир мүнөт. Мынакей, кыздар, бул очищающий гоммаж дейт, с эфирными маслами дейт. Эфирное масло вообще сонун. Мен ушу Фаберлик компаниясынан баягы отзывдарды окуп алам да. Жаңы жазылганда алгам мунучу. Мен 3 ай мурун жазылгам, кыздар. 3 ай мурун жазылып, мен ушу өзүмө продукция алып отуруп, сонун команда түзүп иштеп атам. Командам сонун результаттарды берип жатат. 3 ай, 4 ай, 4 ай болуп атат экен, кыздар. Мына очищающий гоммаж 10,72 экен, кыздар. Вообще сонун экен, вообще алып коюп көрүңүздөр. Бул бир жумада бир жолу же эки жолу коесуздар да мунучу. Муну койгондо, эфирный маслону койгондо, баягы коесуздар, койгондон кийин 10-15 мүнөт, мен 20 мүнөт эле кармап коем мындай бетим, андан да сонунураак болсун депчи. Өзү 15-20 мүнөт деп жазылып турат да немесинде. 10,72 деп айтып кеттим. Бул эмне кылат? Биздин баягы кожабыздагы өлгөн клеткалардын баарын тазалайт экен да. 10-15 мүнөт койгондо баягылардын баарын баягындай кырып, тазалап салат да. Баягы жууганыбыздачы 15-20 мүнөт, бир жумада бир жолу, эки жолу алып колдонуңуздар. Вообще сонун, эң сонун мага немеси, очищение кыла турган, бир жумада бир жолу, эки жолу коюла турган нерселерден мен ушул нерсени тандадым, кыздар. Мына, көрдүңүздөр да, эксперт сериясында. Жакшы көрүнбөй атат окшойт сиздерге, кандай кылып көрсөтсөм экен? Мынакей, кыздар, эксперт сериясында вообще сонун эфирное масло кошулган. Просто мен сүйүп калдым десем болот. Мен баардык эле продукциясын сүйүп калдым. Мен вообще без Фаберлик эч каерден мен косметика алгым келбейт. Просто мен жалко деньги, анан вообще какой-то дешевка да, мындай арзан. Анан ишенбейм да, ишенбейм, аллергия кылат. Ал алардын кошулмасында бир кереги жок, зыянсыз заттар. Мисалы үчүн, биз бетибизге койсок, кан жүгүрүүбүзгө сиңирип алат да, мындай ден соолугубузга зыяны тийип калат да башка немелерден алсакчы. А бул Фаберлик компаниясында 100% керектүү немелерден, минералдардан жасалат да, кыздар. Ошон үчүн мен Фаберлик компаниясын биринчи орунга коюп, мен Фаберлик компаниясынын гана косметикаларын жана кийимдерин колдоном, кыздар. Мен только эле косметикасын эмес, кийимдерин полный мен өзүм ушундан алам. Пальтосун, кепкасын алдым, сонун экен. Видеолорун көрсөңүздөр болот, Астра Сабирова деп подписка кылып алыңыздар. Ушуну обязательно алып коюңуздар эксперт сериясында, кыздар. Фаберлик компаниясында деги эле сонун бонустарды алсаңыздар болот. Мен 1 сомго туфли алдым. Мен ушул видеому көрсөтүп кетейин бир жолу, кыздар. Ой, туфли дейм да, босоножки алдым, қыздар. Босоножки алдым 1 сомго мындай. Өзүңүздөр мындай жазылгандар болсо, өзүңүздөр көрүп аткан болсоңуздар керек. Мында велюр менен баягы темно-синий, мындай цвет, темно-синий босоножки. Каталогдо бул бизде консультанттарга 1499га ушунчага берет экен, өзү 2000ге жакын экен да. Мындай баягы жазылбаган адамдаргачы без скидка, бизге 20% скидка менен, 26% скидка менен бизге.